Казакстандын мега жылдызы Кайрат Нуртас миллиондогон күйөрмандарына жубайы Жылдыз Айымды жана эки уулун, эки кызын көрсөттү. Анын бул кадамы буга чейин коомчулуктан үй бүлөсүн эмнеге жашырып келген деген жүз суроосуна татыктуу жооп бергени болду. Океандардын ары жагына чейин таанылган ырчы социалдык тармактагы жеке баракчасына үй бүлөлүк сүрөтүн жарыялап, сүрөттүн алдына: "10 жыл бою үй бүлөмдү коомчулуктан жашырганым, очогумдун бузулбай тынчтыкта өмүр сүрүшүн каалаганым, 10 жыл бою жубайымды жашырганым, өзүмө өзүм ишенгеним, көпчүлүккө көрсөтпөй өзүм гана көргөнүм, 10 жыл бою балдарымды жашырганым, алар менин кымбат казына, асылдарым. Ал эми казагым элим, кырман жашыл багым, баары силер үчүн. Мендеги барды жашырбаймын, бүгүн силер үчүн ачылып турган чагым", – деп акырдык өнөрүн ачты. Күйөрмандары ырчыга бакыт тилеп, уул балдары апасына, ал эми кыздары атасына окшош экенин айтып, билдирүү жазышууда. Булак, Супер KG порталы.